Саламатсызбы, азаттықтың жаңлықтары менен таныштырабыз. Қазақстанда антигептил деп аталған қоғамдық қимылдан активистерін наразылық акция малында полиция армап кетті. Алар Байконур космодромынан Русияның ракеталарының ұшырылушына қаршы чығышқан еле. Антигептилдің 15-ті өкілі Астанадағы қазақ президентінің резиденциясынан алдына чығып, протон ракеталарының ұшырылушына жана Қазақстандың Евразия экономикалық біріндігіне кірішіне қаршы екенін білдіріші президентке қат жөнөтілгенін айтышты. Андан соң активистердің айрымдары сырт киімдерін чечип, цензураға жол жоқ, евразиялық биримдике жол жоқ жана Крым жашасын деген жазулары бар плакаттарды алып чыгышты. Андан 2 минут өтпөй аларды полиция кармап кетти. Биометрикалық паспорты бар молдовандар эми евробиримдиктин көп өлкөлөрүнө визасыз каттай алышат. Мындай чечим коңшу Украинадагы кризиске жооп катары жасалды. Молдова, Украина, Грузия менен катар эле евробиримдик жана НАТО менен мамилесин жакындатып, Орусиянын интервенциясынан коргонуу аракеттерин көрүүдө. Белградта евробиримдиктин тышкы саясат боюнча жогорку комиссары Кэтрин Эштон Сербиянын жаңы премьер-министри Александр Вучич менен сүйлөштү. 27 апрель күнү ант берген Вучичтин өкмөтү ушул 10 жылдыктын аягына чейин Сербиянын шаркетке мүчө болуусу үчүн экономикалык жана башка реформаларды жасоого убада берди. Ал эми Эштон Сербиянын Косово менен мамилесин жакшыртуу аракетин мактоого арзырлык деп белгиледи. Ишембе күнү Минскте өткөн оппозициялык митингден кийин 8 адам кармалды. Айрым активисттер полицияга баш ийбегендик жана бейбаштык үчүн 15-ден 20 суткага чейин камалышты. Минсктин борборунда өткөн Чернобыль апатынын 28 жылдыгына арналган митингке 500-дөй адам катышкан. Калың эл оппозициялык уюмдардын желектерин жана Гронденск облусундагы атом электростанциясынын курулушуна каршы ураандарды көтөрүп чыгышты. Бийлик уруксат берген митингте кармалгандардын бири Рубцов, Лукашенко кет, мен Лукашенко каршымын деген жазулары бар көйнөк кийип жүргөн. Орусиянын Владивосток шаарында сот 3 полицияны өлтүрдү деп камалган 6 адамга өкүм чыгарды. Соттолуучулардын үчөөсү өмүр бою кесилип, калган үчөө 8-ден 25 жылга чейин эркинен ажыратылат. Орус Рэмбалары деп аталган топтун мүчөлөрү 2010 жылы полициянын чоң операциясынан кийин кармалышкан. Топтун мүчөлөрү мындай кылмышка Орусиянын укук коргоо кызматтарында кеңири жайылган коррупцияга каршы жооп иретинде барышканын айтышкан. Крикет боюнча Ауганстандын улуттук командасы Пакистандын Карачи шаарына атайын машыгууга келип кетишти. Алар Пакистандын крикет командасынын мурдагы капитаны, крикеттин жылдызы аталган Амир Сохалиден сабак алышты. Ауган оюнчулары мындай аракеттер аркылуу дүйнөлүк мелдештерге катышууну көздөй тургандыгын билдиришти. Татарстандын борбору Казань шаары быйыл түрк дүйнөсүнүн маданий борбору аталды. Мындай билдирүү белгилүү татар акыны Габдулла Тукайдын туулган күнүндө жасалды. Жыл сайын эл аралык Түрксөй уюму бир шаарга маданий борбор макамын берип, түрк элдеринин маданиятын жана салттарын өнүктүрүүнү көздөйт. Уюмга кирген өлкөлөрдүн маданият өкүлдөрү татар опера жана балет театрында өз өнөрлөрүн тартуулашты. Крым татарлардын делегациясы дагы фестивалга катышты. Ошондой эле быйыл Казанда түрк элдеринин жазуучуларынын конгресси жана театр фестивалы өтөт. Ушул жана башка жаңылыктарды биздин сайттан окуп туруңуз. Дарыга азаттык чекит кейжи, ошондой эле бизди Твиттерде жана Фейсбукта таба аласыз. Ал эми уюлдук телефондон болсо, моби чекит азаттык чекит кейжи дарыга аркылуу кире аласыз. Саламатта болуңуздар.